Бишкекте реакция деп аталган жарандык акция болду. Жогорку кеңештин имаратынын алдына чогулгандар коррупционерлер камалсын деген талаптарды айтышты. Журналисттик иликтөө боюнча мекемелер аралык комиссия түзүлдү. Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаевдин айтымында мамлекеттик бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимов суракка чакырылышы мүмкүн. Үрөй учурган жол кырсыгы Бишкек Ош жолунда катталган аварияда 5 киши каза таап, 11 адам жабыркады. Көп түкүрсө көл болот. Чүй областында жетим балдар үйү ашар жолу менен жаңыланып, ичи эмереке толтурулду. НТС каналынын эфирин жаңылыктар маалымат программасы уланта. Саламатсыздарбы, студияда Айнура Кабатай кызы. Бишкек Ош жолундагы кырсыктан 5 киши каза таап, 11 адам жабыркады. Кырсык кечээ түнү 23:50 чамасына Бишкек Ош жолунун 163 чакырымында, тактап айтканда, суусамыр өрөөндө болуп, анда Mercedes Sprinter жана Honda Step машинелер кагышкан. Анын кесепетинен 3 аял киши жана 5 жаштагы эркек бала жеринде набыт болсо, дагы бир аял бүгүн алган жаракаттарынан улам көзүнө келбей көз жумган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тараткан маалыматына караганда, куткаруучулар жол кырсыгынан жаракат алгандарды тез жардам кызматына, каза болгондордун сөөгүн милиция кызматкерлерине өткөрүпөшкөн. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, быйылкы жылдын алгачкы 9 айында эле 4694 жол кырсыгы катталган. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 12,3% көп. Бүгүн Бишкекте Ак Үйдүн алдында реакция аталышындагы жарандык акция болду. Тынчтык митингинде болжол менен 1000ге жакын адам чогулуп, коррупционерлер түрмөгө отурсун деген талаптарды айтышты. Алардын арасында алыскы аймактардан бери атайын келген жарандар дагы болду. Негизинен чогулгандардын басымдуу бөлүгүн жаштар түздү. Митинг учурунда коомдук тартипти милиция кызматкерлери көзөмөлдөп жүрүштү. Бирок акцияны катышуучулары чагымчылдыкка жол бербей, иш-чараны маданияттуу өткөрүп, талаптарын айткан соң 1 саат ичинде кетишти. Баарыңарга өзүбүзгө рахмат айтуу менен баштан туура көрүп жатам. Баарыңызга рахмат. Интернеттеги социалдык тармак аркылуу уюштурулган тынчтык митинги саат 11:30 белгиленген. Бул убакытка борбордук аянттын бул бөлүгүнө топ адамдар чогулуп калды. Жүздөгөн жарандарды көчөгө чыгарган акция өлкөдөгү коррупцияга каршы багытталган. Иш-чаранын башталышында акциянын катышуучулары алгач гимнди аткарышты. Андан соң 2010 жылы апрель кок алаңында окко учурагандардын аты-жөнү жазылган тактага гүл чамбар коюшту. Ошон үчүн азыр 1 мүнөттүк эскерүү менен биз алып келген гүлдөрүбүздү коюп коелу. Тынчтык митингине өздөрүнүн жарандык позицияларын билдирүү үчүн 1000ге жакын шаар тургундары келген. Алардын басымдуу бөлүгүн жаштар түздү. Чогулгандар өлкөдө мыйзамдуулукту талап кылган жазуулар түшүрүлгөн плакаттарды кармап алышкан. Кала тургундарына борбордук аянтка келүүгө суу кабар айдагы тоскоол болгон жок. Сот процесси жакпайт. Эмелерди сотторду иллюстрация кылыш керек. Бүт баарына надо поменять. Бүт так жана эме иш жүрбөйт. Постоянно мы в депрессии находимся, да, наш народ. У нас великая кыргызская депрессия, как будто 20-х годов. Чарчадык, биз баарыбыз чарчадык. Биз баарыбыз иштейбиз, баарыбыз эгер биз баарыбыз бир нерсе эл үчүн, өкмөт үчүн кылып жүрөбүз. Бирок өкмөт болсо, рахмат дагы дебей, пайдасы иш менен жүрөт. Системный реформа кылыш керек. Реакция жарандык акциясында бир гана шаар тургундары эмес, алыскы аймактардан келген жарандар да болду. Мен бүгүн атайын Ош шаарынан келдим. Себеп дегенде, бул коррупция, капаракорчулук биздин өлкөбүздө артка тартып жатат. Бул биздин айланабыз эле биз көрүп жаткан нерсе. Ушул убакытка чейин эч ким мындай коомубузда эле эч кандай бир өзгөрүүлөрдү көрбөй жатабыз да. Чынын айтсам, мен үйдөгүлөрүм билбейт. Мен өзүм атайын чыктым. Себеп дегенде, мен баягы атуул катары чыдай албай атам да. Иш чаранын катышуучулары тийиштүү мекемелерге бир катар талаптарды коюшту. Урулар түрмөгө! Урулар түрмөгө! Реалдуу реформа! Реалдуу реформа! Реалдуу реформа! Реалдуу реформа! Алар
арада Алатоо аянтында тартипти көзөмөлөп жүргөн милиция кызматкерлери митингдин уюштуруучуларына келип эскертүү берип жатышты. Тартип сакчыларынын айтымында 1-май райондук соттун чечими менен 1-декабрга чейин борбордук аянтта нааразычылык акция өткөрүүгө тыюу салынган. Буга карабай милиция митингге келгендерди таркатуу аракетин көргөн жок, коомдук тартипке гана көз салып турушту. Чара колдонот маселен качан мыйзам бузганда, эгерде жол торосо, масса чатак салса, провокация болсо. Эгерде өз укугун колдонуп сүйлөсөң сөздү, сүйлөбөсөң да болот. Эч ким мыйзам бузган жок. Жок, пока жок. А мыйзам бузган чаралар көрүлөт. Можно посмотреть? Жок, көрөбүз эле кандай мыйзам бузулат. Жаңы кодекс боюнча штраф. Коррупцияга каршы митинг демедегиден айырмаланды. Уюштуруучулар бир күн мурда эле нааразычылык акцияда өзүн алып жүрүү боюнча түшүндүрмөлөрдү таратышкан. Ошонун жардамы тийдиби, акциянын катышуучулары жол кыймылына тоскоолдук кылбай, бир бирине сылык мамиле жасаганга аракет кылып жатышты. Ошондой эле ар бири артынан таштандыларды чогултуп кетиши керек деген эрежелер бекитилген. Митинг учурунда бул талаптардын бардыгы аткарылды. Буга чейин сарайып кагаздары футболдо эреже бузгандарга эскертүү катары берилсе, бул ирет тынчтык акциясында көрсөтүлдү. Саркачканы бардык футболдун көрөрмандары билсе керек, бул эскертүү берүү. Бирок эскертүү берүү дегенде бул кандайдыр бир коркутуу эмес, үркүтүү эмес. Бул жөн эле келип биз жарандар, жөнөкөй жарандар, биз уктабай элебиз дегендин белгиси. Биз карап турабыз, биз баарын көрүп турабыз. Эгерде буга реакция бербесеңер, биз дагы эле ушундай сыяктуу тынчтык митингдерин уланта беребиз дегендин мааниси. Акциянын жыйынтыгында аянтка чогулгандар президентке жана жогорку кеңешке кайрылуу кабыл алып, 1 саатка жетпей тарап кетишти. Ушундай эле акция Каракол шаарында да болуп, ага 20га жетпеген адам катышканы кабарланды. Ошондой эле мындай иш чарадан чет өлкөдө жүргөн мекендештерибиз дагы четте калбай, алар дагы коррупцияга каршы талаптар жазылган сүрөттөрдү социалдык тармактарга жарыялашты. Кайыр Жайлообекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Ал арада бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимов чет өлкөдөн Кыргызстанга келип өзүнө байланыштуу бардык суроолорго жооп берүүгө даяр экендигин билдирди. Анын кайрылуусун бир тууганы жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов өзүнүн фейсбуктагы баракчасына жарыялады. Райымбек Матраимов Азаттык радиосунун иликтөөсүндө айтылган маалыматтар туура эмес экендигин кошумчалап, актыгын далилдей аларын белгилеген. Кайрылууда ал кайсы мамлекетте экендигин жана Кыргызстанга качан келерин тактаган эмес. Түркияда өлтүрүлгөн ишкер Айыркен Саймайтиге кол салуу боюнча Кыргызстандын улуттук коопсуздук комитети текшерүү иштерин баштады. Мекеменин маалыматына караганда, Азаттык радиосу уюшкан кылмыштуулукту жана коррупцияны иликтөө долбоору жана анын Кыргызстандагы өнөктөшү Клоуп маалымат агенттиги чогуу жүргүзгөн иликтөөдө кытайлык бизнесмен Айыркен Саймайти Кыргызстанда жүргөндө коркутууга кабылгандыгы боюнча териштирүү жүргүзүлөт. Эске салсак, дал ушул маалымат боюнча буга чейин башкы прокуратура тарабынан киши өлтүрүүгө аракет кылуу беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүшкө алган. Учурда бул ишти иликтөө үчүн УКМКнын ИИМдин жана экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматынын өкүлдөрүнөн турган тергөө тобу түзүлгөн. Ошондой эле бүгүн коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев басма сөз жыйынынын алкагында журналисттик иликтөөгө байланыштуу мамлекеттик бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимов мекеме аралык тергөө тобуна чакырылышы мүмкүн экендигин айтты. Улуттук коопсуздук комитети башында турган мекемелер аралык тергөө тобу макалада келтирилген бардык жагдайларды иликтеп чыгарыды дагы белгиленди. Дамир Сагынбаев өз сөзүндө УКМКга берилген мал материалдар боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында Матраимов суракка өзү келиши керек экендигин, же болбосо анын келиши камсыз кылынарын дагы кошумчалады. Так как Матраимов не является... Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет башында турган мекеме аралык тергөө тобу макалада келтирилген бардык жагдайларды иликтеп чыгат. Тергөө тобуна журналисттик иликтөөдө аты аталгандар, анын ичинде Матраимов өзү да чакырылышы мүмкүн деп турам. Матраимов учурда расмий издөөгө алынган эмес, андыктан анын кайда экенинен биздин кабарыбыз жок. Бирок мага жеткен маалыматтар боюнча ал Кыргызстандын аймагында. Жогорку кеңештеги Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов кытайлык ишкер Айыркен Саймайтинин өлүмүн иликтөө боюнча депутаттык комиссиянын курамынан чыкты. Мындай чечим бүгүн комиссиянын биринчи отурумунда кабыл алынгандыгын белгилүү болду. Анда Талант Мамытов комиссиянын төрагасы болуп шайланган. Эми Алтынбек Сулайманов бул иште менин атым аталып калган үчүн комиссиядан чыгам. Шаршемби күнү комиссияга мүчө болууга Бирбол фракциясынан башка депутатты сунуш кылабыз деп билдирген.
Өткөн аптада бул топтон депутат Искендер Матраимовдагы чыгарын жарыялаган. Ал Facebook-тагы баракчасына бул иште анын үй-бүлөсүнүн аты аталып жаткандыгын, коомчулукта шек саноо болбош үчүн комиссиядан чыгууну туура көргөндүгүн жазган. Эске салсак, кытайлык бизнесмендин киши колду болушу боюнча жогорку кеңеш 21 ноябрда убактылуу депутаттык комиссия түзүлгөн. Аталган топ Саймайтинин өлтүрүлүшүн жана аны Кыргызстан менен байланыштырган жагдайларды иликтөөгө алат. Аткаруу бийлиги бажы системасын иретке келтирүү максатын койгон. Бул тууралуу өкмөт тараткан билдирүүдө айтылат. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев тартып сактоо органдарынын жетекчилерине журналисттик иликтөөдө айтылган маалыматтарды кыска убакытта териштирүү боюнча тапшырма бериптир. Ошондой эле өкмөт депутаттык комиссия менен кызматташууга даяр экендигин билдирген. Белгилей кетсек, бажы тармагына байланыштуу акыркы окуялардан улам министрлер кабинетин отставкага кетирүү демилгелери көтөрүлө баштаган. Ал гана эмес, парламентте депутаттарды мөөнөтүнө мурда таркатууга чакырыктар ташталган. Өлкөдө саясий окуялар башка нукта өнүгүшү мүмкүнбү? Рахат Жаныбекова суроо салып көрдү. Түркияда Эркин Саймайти өлтүрүлүп, ал жердеги унаадан Кыргызстандын консулдугуна таандык номурдун табылганы ачыкка чыгып, буга байланыштуу чуу басаңдап баратканда Азаттыктын кезектеги журналисттик иликтөөсүндө айтылган маалыматтар абалды кайрадан курчутту. Парламентте саясий билдирүүлөр таратылып, күнөөлүүлөрдү издеп калышты. Биринчилерден болуп депутат Дастан Бекешев өкмөттүн отставкасын талап кылды. Анын пикиринде айрыкча укук коргоо органдарынын башчылары кызматтын тапшырышы керек. İşler Ministerliğinin orun basarı интервьюнү беретканда айтып атат. Бизде ОПГ жок. Бажы кызматкерлер чыгып атышат. Айтып атышат, бизде контрабанда жок. Эми бул жомок да, биз бүт бар эле билебиз. ОПГ бар бизде, контрабанда бар. 25% ГСМ бул күйүүчү май. Контрабанда менен келет. Премьер-министр ошол жактан катуу иштеген жок. Бирок мындай пикирге кошулбаган дагы депутаттар бар. Алардын пикиринде отставка менен эле маселе чечилбейт. Ананын уже өкмөт кеткенде бир нерсе өзгөрүп кете турган деле эч нерсе жок. Анын күнүгө эле бир эме болуп калып эле өкмөт алмаштырса бир кандайдыр бир өкмөт мындай аз баштап өзүнүн командасы менен келип эми жумушту баштап атат. Ишин аткарсын, эми аткарсын, бунун аткарсын бир жыйынтыгын көрүшү керек, эми мына аягына чыкпай туруп эле отставкага кет дегенге мен негизи эми жеке өзүм айтам. Буга чейин деле парламентте оппозициялык азчылыктын өкүлдөрү коалицияны ыдыратып өкмөттү отставкага кетирүүгө чакырышкан. Ага жооп кайтарган саясий альянстын төрагасы аткаруу бийлигинин ишинде кемчиликтер көбөйсө бул маселе күн тартибине чыгаарын кошумчалаган. Айрым депутаттардын пикиринде криминогендик абалдан тышкары азыр бюджетти аткаруу да курч бойдон калууда. Салыктан эле миллиарддаган каражат казынага түшпөй калыптыр. Андыктан министрлер кабинетин отставкага кетирүүгө негиздер көп. Бирок азыр эмес дейт оппозициядагы азчылыктагы депутаттар дагы. Азыр бюджет талкуулап атабыз. Биринчи окуудан өттү бюджет. Бюджет бул өтө маанилүү документ. Если бюджет бүгүн кабыл алынбай калса, анда пенсиялар берилбей, айлык акылар төлөлбөй, бир мындай жалпы хаос болот да. Ошондуктан азыркы күнү мына ушул декабрь бюджетти кабыл алганча өкмөттүн отставкасын кетирүү бул реалдуулук эмес, бул кыянатчылык болуп калат чын эле. Эгерде өкмөттү жоопкерчиликке тартып, өкмөттү кетириш керек болсо, бул бюджетти кабыл алгандан кийин, январь айынан кийин бул маселени күн тартибине койсо болот. Бирок саясий чөйрөдө өкмөттүн отставкасы эмес, депутаттардын өзүн таркатуу керек деген талкуулар байма-бай болуп жатат. Бул жолу дагы айрым эл өкүлдөрү мындай билдирүүдөн четте калышкан жок. Бирок парламенттик шайлоого бир жылдан аз убакыт калганда анын кереги барбы дешет мандаттын тапшырып берүүнү каалабагандар. Азыркы конституция боюнча парламент бир гана жол менен тарайт. Бул өзүн өзү таратуу. Бирок мен ага ишене албайм. Ал добуш өтөрүнө. Ал азырынча жогорку кеңеште көтөрүлө бул маселе. Көтөрүлө элек, көтөрүлсө дагы ал добуш өтөрүнө мындай мен ишенбейм. Кагаз менен жазуу түрүндө биринчилерден болуп баштап бериш керек анда мына фамилиясы мындай кол коюп атам, Саморозовго макулмун деп колду чогултуп баштаса гана ошондо реалдуу бир кыймыл башталды деп айтсак болот. Ал эми жөн эле бир эки жерде мындай сүйлөп койгон, ал жөн эле сүйлөп койду деп мен эсептейт элем. Сиз жайында өзүнүн иш мезгили токтойт. Мындайча айтканда бир 6-7 айда эле биз шайлоо процессине кирип кетебиз да. Анын азыр кетирген күнү деле болгону экономдосок бир 3-4 ай эле экономдой турган убакыт болот да. Негиз болсо эгерде мына кече турган негиз уже такталышын кете турган моменттер болсо мен мындай мандаттымы кармап тириш албайм да. Азыр бирок негиз жок дейсизби? Эми негиз болгондо эми мындай таркалашып кетем, ар бир нөө эле кете бериш керек да. Эми мен жасап аткан жумушту мен жана элдер берген убадаларымы
толық атқарылекін, да? Мыйзам бойынша парламенттік шайлы 2020 жылдын 4 октябрында өтөт. Егерде жогорку кеңеш мөөнөтүнүн эрте таркаса, мыйзам чыгаруу органына шайлоо андан 50 күндөн кийин өтүшү керек болот. Рахат Жаныбекова, Урмат Мамбеталиев, НТС. Ири суммада пара талап кылып, кармоо учурунда адамды машине менен сүздүргөн милиция кызматкери колго түштү. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине кабарлашты. Ага ылайык 7 ноябрда УКМКнын коррупцияга каршы кызматына Бишкек шаарынын тургуну кайрылып, ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүлүшүнө каршы кызматынын өкүлү күйөөсүнө карата козголгон иш боюнча оң чечим чыгарыш үчүн 3000 доллар пара талап кылып жаткандыгын айтып арызданган. 23 ноябрда ИИМдин ички иликтөө кызматы менен бирге жүргүзүлгөн иш-чаралардын натыйжасында паранын бир бөлүгү катары 50 000 сом алып жаткан жеринен ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүлүшүнө каршы кызматынын Бишкек боюнча башкармалыгынын башчысы колго түшүрүлгөн. Кылмышка шектүүнү кармоо учурунда ал качып баратып арыз жазган келинди машинеси менен сүздүрүп кеткен. Учурда жабыркаган келин ооруканада, абалы туруктуу. Шектүү УКМКнын тергөө абагына камалган. Бул аптада Бишкекте эл аралык деңгээлдеги 2 иш-чара өтүүсү күтүлүүдө. 27 ноябрда Кыргызстанга Казакстан президенти Касым Жомарт Токаев келсе, эртеси жамааттык коопсуздук келишими уюмунун саммити өтөт. Токаевдин сапары учурунда чек ара, транспорт, миграция, саламаттык сактоо тармактары боюнча бир нече документке кол коюлушу күтүлүүдө. Ал эми ЖККнын отуруму болсо, эл аралык жана аймактык коопсуздук тармагындагы актуалдуу маселелерге арналат. Иш-чарага даярдыктар тууралуу Мээрим Мамбетованын сюжети. Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында эки өлкөнүн мамлекеттер аралык кеңешинин жогорку отуруму уюштурулмакчы. Президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси Данияр Сыдыков белгилегендей, мындай маанидеги иш-чара акыркы жолу 5 жыл мурда уюштурулган. Казахстан президентин мамлекеттик иш сапарынын алкагында кыргыз-казак кызматташтыктын артыкчылыктуу багыттары боюнча пикир алмашуу болот. Кыргыз-казак ар тараптуу өз ара аракеттенүүсүнүн кеңейтүүгө багытталган бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлушу дагы пландалган. Чек ара кызматташтыгы, транспорт, миграция, саламаттык сактоо жана башка чөйрөлөрдө документтерге кол коюлушу күтүлүүдө. Азырынча боло турган жогорку деңгээлдеги жолугушуу тууралуу маалыматтар үстүртөн айтылууда. Бирок Казакстандын маалымат агенттиктери Касым Жомарт Токаев кесиптеши Сооронбай Жээнбеков менен чек ара маселелерине өзгөчө көңүл бурушарын жазып чыгышкан. Эске салсак, быйыл эки мамлекеттин чек араларындагы өткөрүү пункттарында көйгөй жаралып, жүк ташуучуналар жумалап туруп калган учурлар катталган. Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаевти тосуп алгандын эртеси эле Кыргызстанга жогорку даражадагы бир катар коноктор келет. Бишкекте жамааттык коопсуздук келишим уюмунун саммити өтөт. Мамлекеттер аралык жыйынга Беларусьтун президенти Александр Лукашенко, Россия Федерациясынын башчысы Владимир Путин, Таджикстандын өлкө башчысы Эмомали Рахмон жана Армениянын премьер-министри Никол Пашинян катышары пландалган. Буга кошумча аталган шериктештиктин аткаруу комитетинин төрагасы Сергей Лебедев келет. Кыргызстандын коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев Баевтин айтымында ЖККнын алкагында эл аралык жана аймактык коопсуздук тармагындагы актуалдуу маселелер боюнча отурум өтмөкчү. Жамааттык коопсуздук келишими уюмунун саммитинин күн тартибине 21 суроо киргизилген. Ошондой эле иш-чаранын жүрүшүндө башкы саясий документ, глобалдык жана аймактык коопсуздукту сактоо максатындагы эл аралык өз ара кызматташуу боюнча билдирүү болот. Мындан тышкары жамааттык коопсуздук келишим уюмуна мүчө өлкөлөрдүн башчыларынын эки тараптуу жолугушуулары пландалган. Өзгөчө көңүл аскер тармагындагы кызматташууга бурулат. Ошондой эле алдыдагы саммиттин күн тартибине маанилүү маселелердин бири катары Тажик Ооган чек арасындагы абал киргизилген. Анткени бул эки мамлекеттин чек араларында кырдаал жылдан жылга курчуп баратат. Согушчандар менен Таджикстандын чек арачыларынын ортосундагы кагышуулардын саны арбыган. Дамир Сагынбаев белгилегендей, ЖККга мүчө өлкөлөрдүн чек араларын бекемдетүү максатында бул жылы бир катар аскер окуулары уюштурулган. Были проведены учения Центр 2019. Россия Федерациясынын аймагында Центр 2019 окуулары уюштурулган. Бул иш-чарага Россиянын жана Кыргызстандын президенттери катышкан. Ошондой эле Кыргызстандын башкы штабынын куралдуу күчтөрүнүн жана Россиянын борбордук аскер аймагынын куралдуу күчтөрүнүн ыкчам топтору катышкан. Буга кошумча жамааттык коопсуздук келишим уюмунун атайын багыттагы бөлүктөрүнүн ГРОМ 2019 деп аталган окуулары өткөн.
Белгілей кетсек, алдыдағы маанилүү іс-чараға байланышты жақынкы 2 күнде ордо қалан бир қатар көчөлөрү жабылат. Президенттік аппараттын өкілдері бұл жағдайды жарандарды түшүнүү менен кабыл алып, маршрутту алдын ала пландоону өтүнүшүдө. Мэрим Мамбетова, Владимир Кубалдиев, Диас Акимбаев, НТС. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун долбурлоого Россия 200 миллион рубль бөлдү. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков кызматка киришкендигинин 2 жылдыгынын алдында берген маегинде билдирди. Азыркы тапта аталган темир жолунун техникалык-экономикалык негиздемеси даярдалган. Учурда бул боюнча саясий чечим кабыл алынды. Эксперттик топтор иштеп жатат. Кытай тараптагы буга макул болду. Россиянын президенти менен дагы сүйлөшүп, саясий жагы чечилди, деди Жээнбеков. Белгилей кетсек, Кыргызстандын аймагы аркылуу өтүп, Кытайды Европа менен байланыштыра турган темир жолунун курулушу бир топ жылдардан бери айтылып келе жаткан ири долбоор. Буга чейин расмий Пекин курула турган жолдун техникалык-экономикалык негиздемесин тактап, багытын аныктаган. Анда жол Торгарт аркылуу арпа жайлоосуна түшүп, өзгөн районунан Карасууга барып, андан ары Өзбекстанга өтмөк. Узундугу 268 чакырым деп эсептелген. 2020 жылдын жайында Ысык Көлдүн жээгинде ири Кыргызстан-Түркия бизнес-форумы өтөт. Өткөн аптада Түркиянын баш калаасында соода-экономикалык кызматташы боюнча Кыргызстан-Түркия өкмөт аралык комиссиясынын 9-чу жыйыны болуп өткөн. Ага Кыргызстандын биринчи вице-премьер-министри Кубатбек Боронов жана Түркиянын вице-президенти Фат Октай катышты. Жыйында экономикалык кызматташуу боюнча иш аракеттер планына кол коюлду. Ал соода, саламаттыкты сактоо, билим берүү жана ветеринария чөйрөсүндөгү айрым маселелерди чечүүгө багытталган 76 пункттан турат. Кыргызстан менен Түркиянын мамлекет башчылары эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүүнү 1 миллиард долларга жеткирүүнү көздөрүн президент Сооронбай Жээнбеков сентябрда Кыргызстан-Түркия ишкерлеринин Бишкектеги форумунда билдирген. Эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүү учурда 400 миллион долларды түзөт. 2018 жылы Түркиядан 93 миллион доллар инвестиция келген. Аврайдын өзгөрүшү коммуналдык жана жол кызматынын ишин оорлотту. Бишкек Ош жолунун айрым жерлеринде кардын калыңдыгы 0,5 метрге жеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин билдиришинче, өлкөдөгү бардык ашууларда жолдорго муз тоңуп, тайгалак болууда. Мындан улам адистер алыскы сапарларга зарылчылыгы жоктор жолго чыкпай турууларын өтүнүшүдө. Борбор калада болсо, кардын кесепетин жоюуга 700-дөн ашуун жумушчу чыгып, 29 атайын техника тартылган. Борошологон кар жана аны тазалоо иштеринен Эрмек Аттокуровдун репортажы. Биринчи жааган кар менен күрөш түндө башталган. Азыркы тапта жалпысынан 700-дөн ашуун тазалыктын кызматкерлери карды жыйнап атат. Алгачкы аракеттер бул. Машина жүрүүчү, автомобиль жүрүүчү жолдорду тазалоо болсо, андан кийинки этапта бул жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү, өтүүчү тротуарлар, аллеялар, өтмөктөр. Негизги максат шаар бийлигинин белгилешинче бул усул тайгалакта коопсуздукту камсыздоо. Баш аягы 196 тонна туз себилди, анткени баягы кумдан кичине баш тартып баштадык, анткени чаң көп болуп атат, анан кийин жанагы жолдун боюндагы бир топ бактарга абдан таасири көп экен, ошону азайтканга аракет жасап атабыз. Андан сырткары 29 машина чыкты, ошонун ичинен баягы ЗИЛдын базасында да ошолордун баардыгын чачышты, туздарды чачышты, анан кийин баягы эзилип калган туздарды кайрадан кырышты. Анан 4 УКМ деген машинебиз бар, кичинекей өзү универсалдуу машине деп коет. Алар жанагы кууш-кууш жолдорду, кичинекей жолдорду тазалашты. Алгачкы иштер мектеп бала бакчанын алдындагы жөө өтмөктөрдө жүргүзүлгөн. Шаар бийлиги бул аракеттер кардын жаашы токтоп, коомдук жайларда кар менен муз толук кетмейинче улантыларын белгилешти. Жылдагы караганда быйыл эл кичине эртерээк алмаштырып алышыпты. Бүгүн кандай болуп атат? Көп эле брат. Кардын жаашы менен дөңгөлөк алмаштыруучу жайларда да иш кызуу жүрүп турган учуру. Бүгүн жай мезгилине ылайыкташкан дөңгөлөктөрдүн ордуна кышкысын салдырууну каалагандар эселеп көбөйгөн. Буга байланыштуу усталар тыным албай иштеп жатышыптыр. Адистердин айтымында жол тайгакта дөңгөлөктү жайкадан кышкага которуп коюу эле аздык бар. Өзгөчө биринчи кар өтө опыталдуу. Себеп дегенде баягы кара асфальтка айдап жүргөн айдоочулар көнүп калган айдоочулар. Биринчи карда алданып калышы ыктымал экен.
Ошол жерде бардыгына сактыкты сунуштайт. Бул жалаң эле машина айдаган адамдарга эмес, жөө жүргүнчүлөргө дагы. Почти каждый год кто-нибудь да зимой. Жылда мени бирөө артыман келип сүзөт. Ремонт жасатууга мажбур болом. Айдоочулар көбүнчө алгачкы тоңголокто алданышат. Ошондой эле дөңгөлөгүн өз убагында алмаштырбагандар да болот. Ошол үчүн бардык айдоочуларга айтат элем. Кышкы дөңгөлөктөрдү салыш керек. Азыр алмаштыра албай калгандар кечинде, эртең машинаны айдап чыгышпаш керек. Өтө кооптуу. Машинаны сүзүп алуу эч нерсе эмес. Токтой албай жөө бараткандарга зыян келтирип алышы да ыктымал. Этият болуу зарыл. Ушул түнү абанын температурасы 0-дон төмөн түшүүсү күтүлүүдө. Азыркы жаап жаткан карды жана ушул кардын кайра эле эрип жатканын эскертип турган болсок, жолдордо тоңголок болуп, тайгак болушу мүмкүн. Буга байланыштуу шаар бийлиги шаар тургундарын унааларын жолдун жээгине токтотпоону өтүнөт. Себеп дегенде жолдогу карды тазалап, бул жерге туз себүүдө тоскоол болушу мүмкүн. Өлкө аймагында жааган кар коммуналдык кызматы менен кошо жол кызматына да кошумча түйшүк пайда кылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин берген маалыматына караганда, бардык тоолуу жолдордо кар жаап, айрым жерлерде анын калыңдыгы жарым метрден ашкан. Бишкек Ош жолунун Ала Бел ашуусундагы кардын калыңдыгы 42 сантиметрге жетсе, Төө ашуунун Суу Самыр тарабында 55 сантиметр кар жааган. Аталган министрлик долоон, өтмөк, чапчыма ашууларында да кар калың болуп, жолдор тайгалак экендигин белгилейт. Абанын температурасы ал жактарда -17°C чейин түшүүсү мүмкүн. Буга байланыштуу куткаруучулар айдоочуларды аталган жолдорго чыкпай турууну же кышкы дөңгөлөк салынган унаа менен гана жүрүүнү эскертет. Аба ырайынын мындай туруксуз абалы 27 ноябрга чейин созулушу күтүлөт. Эрмегат Токуров, Самат Дөлөтакунов, НТС. Көп түкүрсө көл болот. Жетим жана каруусуз калган балдардын чүйдөгү жатак мектебинин жетекчилиги өлкө бюджетинен бир тыйын албастан ашар жолу менен имаратын жаңылап, ичин жаңы эмеректер менен толтурду. Бир катар колунда бар жарандар жана компаниялар жардамга кол сунушкан. 60 жылдан ашык турган имараттын абалы начарлап, терезелери сынып, шыбы түшүп, полдору талкаланган болчу. Былтыр андан тарбияланып кеткен айрым активисттер мектеп-интернатты калыбына келтирүү үчүн атайын акция башташкан. Учурда 400-дөй бала тарбияланып жаткан мекеменин абалы мурдагыга салыштырмалуу бир топ өзгөргөн. Жаңыланган жатак окуу жайына Дастан Жолдошов дагы барып келди. Тут вообще не так был ремонт, очень изменилось даже к лучшему, конечно. Лилия Филиппова 16 жашта. Бул жатак мектепте 11 жашында келип 4 жыл тарбияланган. Быйыл 9 классты аяктаган соң Бишкек шаарындагы лицейлердин биринде билим алуусун улантып жатат. Бүгүн өзү окуган мектепке баш багып, бардыгы жаңыланып, оңдоодон өткөндө күбө болуп, ишен албай турат. Имаратка кирип, бир убакта өзү жашаган бөлмөдө өткөн күндөрүн эстеп отурду. Я мы даже мечтали об этом, что биз кичинекей кезибизден эле классташтар менен чогулуп, жардам беребиз дечүбүз. Көрсө биз кыялыбызды Игорь Васильевич Беляев дагы кыялданып жүрүптүр. Бардыгын өзүңүздөр көргөндөй жаңыртып коюшуптур. Сүйүнүп жатам. Ушул жерде жакшы күндөрүбүз өткөн. Караусуз калган жетим балдардын мектебинин жатаканасы көп жылдан бери капиталдык оңдоодон өтпөй мышык ыйлагыдай абалга жеткен. Өкмөткө бир нече жолу кайрылышып, майнап чыкпаган соң мектептин бүтүрүүчүсү Игорь Беляев демилгени колго алып, демирчи издей баштаган. Тиешелүү суммадагы каражат чогултулган соң 3 ай аралыгында оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн. Көп жолу кайрылууларыбыздан тыянак чыкпаган соң ишти өзүбүз колго алып, өкмөттүн жардамысыз эле оңдоп түзөө иштерин жүргүздүк. Бизге кайдыгер карабаган колунда бар адамдар, ишканалар, фирмалар жардам беришти. Бул жердеги тарбиялануучулардын баары кубанып отурушат. Себеби жакшы шарттар түзүлгөндө билим алууга да ынтызарлык пайда болот. Балдардын көңүлү көтөрүлөт. Ремонт иштери бүткөндөн кийин бөлмөнүн ичи ушундай болуп жаңыртылган. Бул жакта эски линолеумдордон полдор да жаңыртылып, жаңы керебеттер коюлган. Ал эми бул бөлмөгө өтө турган болсок, бул жак эс алуучу бөлмө болуп, бул жакта дагы жаңы дивандар коюлуп, жакын күндөрү бул жакка телевизор илинет экен. Бул зданиянын баары, бул жерде интернат өзү эски да. Интернат 1956 жылы түзүлүптүр. Андан кийин эми корпустар да көп. Окуу корпусу өзүнчө турат, столовый өзүнчө турат, эки балдар жашай турган эки общежитие өзүнчө турат. Анан кийин бияка абдан көп эме керек, каражат керек экен да ушундай капремонт жасаш үчүн. Бир нече жолу кайрылдык да. Бүгүнкү күндө караусуз калган жана жетим балдардын жатак мектебинде 400-дөй окуучу билим алып, 20-дан ашык мугалим тарбиячы эмгектенет. Жатак үйү оңдоп түзөөдөн өткүчө окуучулар башталгыч класстын имаратында жашап келишкен. Жакынкы күндөрү алар жаңыланган жайга жайгаша башташат. Дастан Жолдошов, Сардар Ашырбаев, НТС. Программабыз ушу менен жыйынтыктайбыз. Жаңыдан башталган иш жумалыгыңыздар ийгиликтүү улансын. Саламатта болуңуздар.